Ассалам алейкумдар. Могул кафенин жанында, жанагы атын унутуп калдым. Могул жерден моундай кылып оңго кетиш керек экен да. Ушул жактагы машинанын баары солго чыгат экен. Азыр карап турайлы бир 5 мүнөт, канча машина. Үч полосадан өтүп, сплошнойду кезип, анан солго бурулат экен. Алматинка менен өйдө көздөй, чүйдү көздөй. Могу күтүп атат мына машина. Мына бир сплошной турат нары жакта, карачы. Эки машина чыкты, мына үч машина чыкты, төрт машина чыкты, беш машина чыкты, алты машина чыкты. А бул жактан сигнал басып атат мына, потому что ал жакта сплошной бар. Бул өтө кооптуу маселе болуп атат да. Мына бул да чыгат азыр. Айтор, бул жерден машинанын баары, могу көчөдөгү машинанын баары ушул жака бурулат экен.